Министрлер кабинети төрагасы Адылбек Касмалиев финансы жана экономика кызматкерлерин кесиптик майрамы менен куттуктады. Урматтуу финансы экономика тармагынын кызматкерлери, сиздерди кесиптик майрамыңыздар. Кыргыз Республикасынын финансы экономика кызматкерлеринин күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сиздердин эмгегиңиздер улуттук экономиканын туруктуулугунун жана өнүгүүсүнүн негизи. Сиздер мамлекеттик бюджеттин туруктуулугуна, инвестициялык климатка, ишкердикти өнүктүрүүгө жана жарандардын жашоо сапатын жогорулатууга түздөн түз таасир этүүчү чечимдерди иштеп чыгуудасыздар жана ишке ашырып жатасыздар. Дүйнөлүк экономиканын учурдагы турбуленттүү абалына карабастан Кыргызстандын экономикасы оң динамиканы көрсөтүүдө. 2024 жылдын жыйынтыгы боюнча ИДП 9%, экспорт 13%га өстү. Ал эми тикей чет өлкөлүк инвестициялардын көлөмү 872,6 миллион АКШ долларынан ашты. Кыргызстандын консолидацияланган бюджети акыркы 3 жылда 688,5 миллиард сомго чейин өстү. 2030 жылга чейин ИДПны 30 миллиард долларга, сом менен айтканда 3 триллиондун деңгээлинен ашырабыз деп пландап жатабыз. Бүгүнкү күндө өлкө ИДПсы 2025 жылдын 4 айынын жыйынтыгы боюнча 11,7%дык өсүштү көрсөттү. Салыктык жана бажылык администрациялоодо санариптик технологиялар активдүү киргизилүүдө. Фискалдык саясаттын ачык айкындуулугу жана натыйжалуулугу жогорулоодо. Өнөр жай олуттуу ийгиликтерге жетишти. Өнөр жай өндүрүшүнүн көлөмүнүн өсүшү 5,6%ды түздү. Жаңы кайра иштетүүчү ишканалар ачылды. Индустриалдык парктар түзүлүүдө. Өндүрүштүк база модернизацияланууда. Бул чаралар заманбап атаандаштыкка жөндөмдүү өнөр жай саясатын калыптандырууга өбөлгө түзүүдө. Туризм тармагындагы оң динамикаларды өзүнчө белгилеп кетким келет. 2024 жылы Кыргызстан 8,6 миллиондон ашык чет элдик туристти кабыл алды. Бул өткөн жылга салыштырмалуу туризмден түшкөн кирешенин 20%га өсүшүн камсыз кылды. Жаңы маршруттар, экотуризм объекттери жигердүү өнүгүүдө. Өлкөнүн туристтик брендин эл аралык деңгээлде илгерилетүү күчөтүлүүдө. Туризм региондук өнүгүүнүн жана калкты иш менен камсыз кылуунун маанилүү драйверине айланууда. Эл аралык агенттиктер тарабынан Кыргыз Республикасына суверендүү кредиттик рейтингдин ыйгарылганы маанилүү жетишкендик болуп калды. Бул тышкы инвесторлордун жана финансылык институттардын ишенимин олуттуу түрдө бекемдеди. Индустриялаштыруу, жашыл экономикага өтүү, экспорттук жана туристтик потенциалды андан ары өнүктүрүү, санариптештирүү жана аймактарды туруктуу өнүктүрүү сыяктуу биздин алдыбызда масштабтуу милдеттер турат. Сиздер экономиканын келечегин жана өлкөбүздүн жарандардын бакубаттуулугун аныктаган адистердин тобу болосуздар. Сиздерге кесипкөйлүк, жоопкерчилик жана ишке берилгендиги үчүн ыраазычылык билдирем. Сиздерге чың ден соолук, жаңы ийгиликтерди жана келечекке ишенимдүү көз карашты каалайм.